Ассалому алейкум, урматтуу Нуркей YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү. Кутмандуу кушак күнүңүздөр менен, достор! Бүгүн 23 число, 5 ай, 2022 жыл, Москва убактысы боюнча саат 3 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүл буруңуздар. Кезектеги автоунаа Kia Ceed 2018, 1.6 автомат коробка, комплектация комфорт, туугандар. Историясы таптаза, бир адам айдаган, пробеги, реальный пробеги 200 миң ровно болуптур. Документ жагы бар жогу даяр, достор. 2 айга чейин айдап турсаңыздар болот. Плюс варианты бар, туугандар. Если акчаңыздар жетпей калса, бир айга, бир ай тире 1,5 айга коюп берет. Акчаңыздар жетпей калса. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, биз менен бирге болуңуздар. Каналга катталып, подписаться болгонду унутпаңыздар, достор. Мен сиздерге ишеничтүү таксопарк Атаманды сунуштап өтөйүн. Таксопарк Атаман, биз көптөн бери иштешип келатабыз. Буюрса, жакшы парктардын бири деп эсептейбиз. Себеби эч кандай жалоб болбой атат. Ал жака өтүп, регистрация болуп иштеген балдар менен дагы бир экөө чалды мага. Аябай жакшы дейт. Акча чечүү жактан эч кандай проблема жок дейт. Таксиге керектүү документтерди баардыгын жасайт. Путевой лист, карта фрахтовщик, заправка кылсаң через приложение бекер дейт. Акча чечкенде эч кандай кыйынчылык жок экен, достор. Андан сырткары оюн уюштуруп атат, достор. Бир айда эки жолу оюн уюштуруп атат. Биринчи орунга 10 миң сом жана экинчи, үчүнчү, төртүнчү орунга чейин акчалай белектер коюлуп, водительдерге кичине болсо да мотивация берип, жакшынакай иштешип аткан кези, достор. Андыктан Атаман таксопаркы менен сиздер дагы иштешип көрүңүздөр, достор. Баарыңыздарга сунуштап өтөт элек. Так, кеттик анда. Машина боюнча машинанын өзүнүн цвети ак, белый, серый, желтыйга 2018. Салондон алып туруп эле наклейка эски наклейка дейт, бирок мындай карап турсаң, чындыгында наклейкасы эскирип калган. Чыгыш менен эле таксиге чыгыптыр, бир киши айдап жүрүптүр, достор. 15 куюлма дискада, баллондору жакшы абалда, летний. Зимний баллону барбы? Зимний баллону дагы бар экен, туугандар. Круговой парктрониги бар, көрүп турасыздар. Сиздерге сразу багаж жагын дагы көрсөтүп өтөйлү. Бисмиллахиррахманиррахим. Так, багаж жагы дагы бар жогу ордунда, мынакей, көрүп турасыздар. Меткалары дагы бүт ордунда, эч жери чечилген эмес. Багажный шторкасы дагы жада калса сонун экен. Так, сырты боюнча мына көрүп турасыздар. Бир минусу бамперде жаракасы бар экен. Анан сол оң жак водительский сторонада порог жагы аз маз ошо бордюрга тийип кеткен дейт. Эми ички салон боюнча, достор. Так, защитка радиатор бар, противотуманкалары бар. Ички салону боюнча, бисмиллахиррахманиррахим, мультируль, круиз контроль, полный электропакет, блокировка, разблокировка, көрүп турасыздар. Талдырып дагы көрөбүз. Штатный мафону, подогрев передних сиденья, блокировка, разблокировкасы, климат контроль, кондиционер, достор, автомат коробка, USB зарядка и заводской подлокотниги. Көрдүңүздөрбү? Бул комплектация комфортто гана болот. Анан чехолдору, достор, чехолдору дагы сонун абалда, коричневый, анан серый, молочный цветте спинка сидушкасы менен, өзүнүн штатный полиги. Пробеги 200 миң, 200. Көрдүңүздөрбү, тилим дагы айланбай калды бул пробегти көрүп турупчу. 200 884 экен пробегине. Бир сыйра айтып коелу, башында дагы айтканбыз. Эми мотор жагына мен силерге көрүп берейин. Опа, о, мотор жагын бир сыйра жууп алыңыздар. Так, капоттун крышкалары таза, сол жак крыло таза, фаранын ушкалары дагы таза. Могу мозганы бекитип туруп эле бир сыйра жууп коесуздар. Жада калса мотордун защиткасына чейин бар экен. Мотор жагы өтө сонун экен. Так, сол жак крыло боюнча дагы таза, мынакей, вообще ключ тийген эмес, идеальный таза. Анан азыр сиздерге вин кодду дагы кошо тартабыз. Опа, мынакей, достор, вин код боюнча кошумча башка платный эмелерден текшересиздер, платный сайттардан текшерип, полный отчет алсаңыздар болот, туугандар. 2018, 1.6 автомат коробка, комплектация комфорт. Баасы боюнча 930 000 койдук, туугандар. Аз маз торг болот, аз маз түшүп берет. Документ боюнча дагы бир сыйра айтып коелу. Таанышынын атында, кааласаңыздар, туруп турат бир 2 айга чейин. 2 айдан кийин сразу оформление менен, туугандар. Мына ушундай вариантын видеонун башында айттык, достор. Эгерде акчаңыздар аз маз жетпей калса, бир айга коюп бере алам дейт. Мына ушундай, бүгүнкү видео ушуну менен жыйынтыкталат. Кийинки видеого чейин сак саламатта болуңуздар.